Bugün Karasu'dagı jaңы түшкөн мечиттин жанынан агөргө конушунан сатыла турган үй көрсөтөбүз. Туугандар, сиздер Тескабар каналын көрүп жатасыздар. Ассалому алейкум. Жайгашкан жерине назар салыңыздар. Биз азыркы тапта Ош Карасуу трассасынын боюнда жаңы түшкөн мечитте турабыз. Сиздер жогорку Ош тараптан түшүп келгениңиздерде тетиги телмандан өтүп агөргөгө келесиздер же тагыраагы мынабул мечитке келет экенсиздер. Bu yerden ötken bolsoňuzlar Baldar ooruканасы, andan ары bank bazarga barasyzlar, anı jakşy bilesiňizler. Meşitke ele bet maňdaý 10 kapdalga saray aýyl hökümeti tarapka burulat ekensiňizler dagy. Aýyl hökümetiň janyna barasyzlar, oňa jürsöňizler satyla turgan üý aýyl hökümetiň janynda jaýgaşypdyr. Teplitsadan ötesiňizler, kana jürüňizlerçi. Tuğandar, men jana sizlerge aýtkandaý saray aýyl hökümetiniň janyndagy satka koýulgan üýge mına oşentip girip geldim. Тетиги жердеги айыл өкмөттөн оң тарапка Мырзалиев Турдали көчөсүнө бурулат экенсиздер дагы агөргөгө теплицанын капталынан эле биринчи көчөгө түшөсүздөр. Жогорку тарапка 150 метр чыксаңыздар сол капталдагы 47-чи мынал сиздер көрүп турган жаңы дап даяр бүткөрүлгөн үй тез арада сатылат экен. Каалагандар болсо Россия май куючу тарабынан да түшүп келсеңиздер боло берет. А кааласаңыздар жаңы түшкөн мечиттен түптүз чыга берет экенсиздер. Эми кулакты төшөп туруңуздар, мынаундай Карасудагы агөргөдөн үй издегендер барбы араңыздардачы? Анда мынабул үйдү үзбөстөн көрүңүздөр. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аба кандайсыз? Жакшы, жакшы, кудайга шүгүр. Кызматка чакырган экенсиз. Ха, ушул. Бул азыр сатка туура келип калды. Үйдү сатка койдуңуз. Ооба. Мынал айыл өкмөт беле, сарайдын айыл өкмөт. Ооба, айыл өкмөтүнөн жогору карап Сабай жака жөнөгөн, Сабай канал жака жөнөгөн жол. Айыл өкмөттөн бери канча метр жүрдүк аба? Примерно бир 250-300 барабы. Асфальт жолдон эле жогору чыксак келет экенбиз да, теплицадан өтсөк эле. Теплица эмес, аркы кеңири жолго салсак да болот, центр жолго. Айыл өкмөттүн алдындагы деңиз. Ошол жерден катташат көпчүлүк. Маршрут такси каттайт экен ал жерден. Таксистер келип турат, баарды үйүңө таштап турат. Бул жогорусу баягы Россия май куючу жайынан да түшүп келсек боло беребиз. Мынал жактан мынал подстанция жактан түшүп келебиз. Подстанция жактан түшүп келебиз. Кана жүрүңүзчү, мынал үй тууралуу айтыңызчы, бул канча сотук жерде? Мен бул үйдү өзү жашаш үчүн салганбыз. Үйдүн немеси 10.5-10.5. Ичинде 4 комната, ошол бири кухня, экинчиси детский, анан спальня, анан мейманкана, гостиный деп. Ичинде душовойунан бери бар. Баары бүткөнбү? Баары бүткөн, жашаса болот. Эми биз өзүбүз карып калып да бала чакабызга салганбыз да. Алар эми сатышка туура келип атышат, башка жактан тирикчилик үчүн зарыл болуп калды да. Себеби ошол сатып аткан. Себеби ошол. Себеби алардын жашай турган үйлөрү бар. Ушундай. Болду аба. Мынал көчө тараптагы бул суу кампабы? Суу кампа 5 тонналык бул. Суу ичине суу киргизгенбиз. 5 тоннабы? 5 тонна деп салып. Ал неме жанагы септикпи? Септик. А буларына чейин бүтүргөнсүзбү? Баары. Ооба, бүткөн ал. Канча болду үйдү салганыңызга? Үйдү салганыма быйыл ушул жанагы неме болгондо 2000-чи жыл 20-чи жыл бүткөн да, ооба. Коронавирустан кийин бүткөн экен да, демек. Анан жашайбыз деп баардыгыбыз көчүп келип алып, бирок тилекке каршы алар жашай балдарым башка жак Ошто жашап калышты да. А канча сотук жерде жайгашкан аба? Өзү документи боюнча бул 4 сотук. Анан ар жакта да отчуждениясы бар. Бир 5-6 дебей 5.5 сотук чыгат. А бул баягы үйдүн артындагы деңиз көчө тарабы. Өздөштүрү, мына кошуналар үчөбүздү кошондой да. 4 сотук болгондо ошондо 20 экен да азыр көчө тарабыңыз, туурабы? Жок, неме? Көчө тарабы эниби? Эни. 16 метр узуну, анан 20 3 метр ушундай. Болду аба, түшүндүм. Граница демек мынал ПСК блоктон бүтөт. Бүтөт. Бул тосмолорду кылып коюпсуз. Ооба, мына балдар эме кирбесин деп, септикке кирбесин деп. Үйдүн ичине киребиз. Маалыматын бүт баарын уктуңуздар. Көчө тарабында эки терезе жайгашыптыр. Бул чакан форточка менимче санузел душ болуш керек. Ооба. Терезелердин дагы сыртына тосмолорду коюптур. Ал эми крышасы болсо эмнеде жабылган аба? Андулин деген. Андулин. Өстүрмөлөрү бүтүптүр, суу түтүктөрү бүтүптүр. Эшиктин алдына жада калса мынаундай арка, варата бүт бары коюлуптур туугандар. Кана жүрүңүздөрчү. Бир жарым жашады аба бул жерде. Эч ким жашаткан жокпуз. Эме кылып өзүбүз жашайбыз деген үмүт бар эле да. Эми тагдыр. Мындай
Arkalarını koydurup, bu jaka sör koyduram da, hayvan koydurgan biz. Oho, jer. Emi, bu jerde hareket kılıp jatsa, abat kılıp koysa bolat da barjak. Maşallah. Burçatkalarga çeyin baskan ekensiz de, bar, ha? Baskamın. Mınal üydü, karanızlar, e. Üydün aldıdağın arka, kaptalıdağın arka, büyüt barı, büyüt körülüptür. Eşiklerin aldılar barı, burçatkalar menen kaptalıp, andan arka tarafına olsa, koşumça kuruluş kılam deseğinizler, manake. Bak klaslar bu, kuruluş klaslar bu, şu tarafa karap keteber etkensizler. Ona zaborun arkasında dağı 2-3 metr yer paydalansa bolat inşallah. Anı dağın kürsetiyoruz. Hmm. Azı mınal birinci yüge girelice. Lesinsalarda bitiripsiz. Plastik terezeler koyuluptur bağıra. İçkere girebilelik anacın üzerçü. Bismillah. Buranın eşiklerde koyuptuz ha. Ova. Külüştürme buranın eşikler koyuluptur. Buranın uşul cerden girebilecek ensizdir. Bismillah. Assalamualaikum. Ooo eşikleri de açıp dayarda koyuptuz. Vardığı dayar. Koridor bunuz. Bu koridor. Жалпылап айтканда 4 бөлмө экен да ошондо. А, 4 бөлмө, ооба. Оң каптабыздан баштай берейин, анда мен чи коридордун ремонтун көрүп атасыздар. Полдор бүт бар, ламинат экен. Дуалдары болсо, мынандай эшиктин түсүнө подсвет, молочный свет деген мой шабойлор. А потолок болсо гипсокартон, ортоңку тарабы керме шыптары, мынандай софиттери баары коюлуптур. Свет барбы жок па азыр? Азыр эме убактылуу жашагандыгыңызга байланыштуу свет үзүлүп калган. А, үзүп болгонсуз. Ба, үзүп болгон. Жүрүңүз анда. 10 kaptaldan birinci eşikten başlayın. Birinci eşik. Bu şu detski deyip salgamız bu. Baldar bilmez. Kaçak kaçak çikolata var? Şu 2-4'ke 3.5. Oldu. 2.5'ke 3.5 mi kendin? 2.5'ke 3.5 benim aram. Bu kaç yol var buydu? O var. Peşke neme ısıtılat. Atapleyine cabdığı giriptir. Yani. Bir plastik terezesi, baldar bölmesi tuğandarı. Boldor bağırı laminat iken duvallarımın anında moyuş yaboylar. Patolog olsa gipsokartondan safitler, keçi lampalar büyüt barı koyuluptur. Arkanda ornamentler tüş körülüptür. Anın da jogorku tarafı olsa abuylar kaptalıptır. Jürümüzler, çıkı veriyoruz bu bölmeden. Geyinki bölmemiz kanday oldu? Geyinki bölmemiz bunu al, ikincisi on jakta ben bul. Jatak, spalneyi de koyatağız orası. Uktuğçu bölme. Uktuğçu bölme de. Can, remontun ciddi cidden atı o. Hiç kim yaşayan yok. Şu, maşallah. Bu da bayağı köçe tarafında bir terize. Ha, var. Köçe tarafında terize. Kaptalında da bir plastik terize yerleştir. Bu uktuğuçu bölümünün uzun turası kaç oldu? Bunun bağırdığı üyelerden yeni 3.5, uzunluğu 4.5 mekan şunday. 3.5'a 4.5. Ha, var. Toçkalar, antenyalar bağırı giriptir. Moyuş yabuylarının kaptalıptır. Yüdün içi bağırı laminat okşaydı var. Ova, bağırdığı laminat. Bağırdığı laminat, patologlar olsa bundan da ornamentler düşkörülgün. Lüsteralar, safitler bağırı koyuluptur. Vıtışkalardağın ağır bir bölmege birden koyulup çıkıptır duanlar. Kara cünümüzler. Bismillah. Tak, bu canınız plastik eşik. Olacak ne mi? Bu anlay. Ha, sanuzel, dur. Ha, sanuzel. Ama bunu ne sen ceylapsız alay. Daratalanga. Daratalanga ayırdı o da. Daratalanga, canavaşka dediğinde. Sanuzel sizleri görüp durgan. Polundan başlayıp patolog öçeğin büyüt barı kafel bütüptür. Patologları MDF cabdıkları, svettir. Artık tarafında canak sizlere gittikten köçe tarafında fortuçkası. Aristoton koyuluptur. Isık su, muzak su demek bar iken. Ataplinyan bu cakadan giriyiz bize. Topkadan gelgen ataplinyan, yıllı tutuşu cabdık bu cakadan giriptir. Toçkalar koyuluptur. Kirmaşinayan koysak bulamış mı cakava? O, bulut. Dayar ekenden. Bulut var. Misali, buna ucağına hemen... Ha, bu cevap boş deniz, atayın. Buna o tarafa koysanızlar bol etken, kirci uçuğu maşinenizlerde. Plastik eşikler koyulubdur, atayın. Cürümüzler. Tak, bu... Bunu meyman kanı da koyavuz. Konuk bul mü? Ova, konuk. Ha, bu canınız genelikken de. Kança kança çikolata var? Bu 3.5'a 6.5. 3.5'a 6.5. Atapliğine cabdığı dağın genel koyuluptur. Duvalları dağın her bir bölmelik özünçü özünçü arkanda stilde casalıptır. Moyuş yapıyorlar benim. Köçe tarafındağı sizlere aytkan plastik terese tosmaları, patologları olsa gipsokartondan mınağınday ornamentler tüş körülüp, arğanday tüstögü kerme şıptar menen kaptalıptır, lüsteralar, safitler bar, vıtışkalar koyuluptır tuğandar. Giri bile jaşaytıkken de algan adam ava. Ava. Maşallah. Hoş. Dayar. Dap dayar. Jürüngüzdür. Konak bölmeni gördünüzdür sizler. Ya, yeme. Çıksanızdır. Bununuz? Kuhne. Kuhne. А, жанак топ коммуналкен да ала? Ооба, ооба, сотка ушул жакта кылган турбайбы? Трёх фаз менен да иштейби? Ток менен да иштейби? Ооба, деме трёх фазны деме менен көмүр жок болсо, же болбосо көмүрдү өчүрсөк, ошондо тамыз коесун деген. Каласа көмүр, каласа ток экен деп. Ооба. Раковиналар коюлуптур, мебелдер коюлуптур. Бул кухнянын узун турасы канча чыкты ала? Бунуку 3.5 экен шундай.
3-3 жарым. Бул баякы капталындагы арка тарабы экен да? Ооба. Жер тарабы. Жер тарабы. Суулар бүт бар, уланганбы? Сантехника иштери бар. Бардык уланган. Иште жашаса иштейт, бардык иштейт. Полдор ламинат. Топканын айланасын атайын бош калтырыптыр. Каласаңыздар кафелде баласыздар, каласаңыздар ушул бойдон да иштесеңиздер болот экен. Кухнянын атайын топканын айланасына обой каптабастан даяр кылып сиздерге коюп коюптур. Ушул бойдон да иштесеңиздер болот экен. Кыскасы, бул мебелдер калабы кетеби баба? Эми мынау эме көрпө төшөктөр кетет. Анан кааласа мебелдерди ушул жерде калтырып коюшуңуз да мүмкүн. Келишип калсаңыз деме кылат экен да? Буну башка жака көчүрүштүн кажети жок. Бир терезе. Кухнянын обою дагы атайын маанайды көтөрүүчү обойлор капталыптыр. Потолоктору болсо гипсокардон, люстралар, софиттер бул тарапка дагы коюлуптур, вытяжкалар коюлуптур. Антеннадан бул жака киргизген экенсиз да? Ооба. Жүрүңүздөр. Мынал эшиктердин баарын бирдей кылып койгон экенсиз да? Ооба. Российский эшиктерден. Сапаттуу эшиктер коюлуптур. Сиздер 4 бөлмөнү үйдөн ичкерки тарабын көрдүңүздөр. Кана жүрүңүздөр, кошумча жерлерди, курулуштарды кайсыл жака кылса болот экен десеңиздер, анда мына бул тарабын көрөт экенсиздер. Ооба, документтер жакшы элеби? Кызыл китеби даяр. Эч кандай немеси жок. Өткөзүп бересиз дароо. Бул үйдүн артында канча метр жер таштагансыз? Үйдүн мына бул жагына 1 метр бош жер бар, себеби жанагы немелер склад жана отун суу даярдап койсок болот да. Иштеткенге. Бул забор сизге карайбы ошондо? Ооба, забор бизге карайт. Жүрөгүңүз. Бул жакта ажаткана даяр экен. Ооба. Кошумча курулушка эми ушул жер экен да. Кошумча курулушту мен өзүмчө ойлодум эле, жашасак мына бул жака склад, кичине неме жатакана жана эс алчу. Айван неме сөрпөр койчу. Капчандарды коюп дегиз. Ооба. Бул жак чорный кот. Деме кошумча эшик. Мал салып кармасак деле болот экен да ушул жагына чыгарып. Албетте, албетте. Бул жагында поля бар, поля жайгашкан. Негизи документинде 4 сотук экен, фактически андан чоңдойт. Мына ушул дарбазанын арткы тарабында, сиздер көрүп турган тарабында бир 2 сотуктай жер бар экен. Арыкка чейин аны карап өзүңүздөр бак кылып, жүзүм кылып иштесеңиздер болот экен. Жалпылап айтканда сиздерге айткан үй мына ушул. Ушул жерде жайгашыптыр. Ак өргөдө сарайдын жанында туугандар. Мектепке бала бакчага кандай кылабыз аба? Өтө жакын. Мына бул эки көчөнүн аралыгында жаңы мектеп бүткөн. Баягы ак өргөдөгү жаңы мектеп. Ошол бүткөн. Мына 3-чү көчө деле. Ашып кетсе бир 200 метр чыгат. Мечитке, жаңы мечитке барабыз. Мечитке, жаңы мечитке кааласак. Базарга, бала бакчага жакын эле. Албетте. Маршруттар каттайт. Каттайт, таксилер каттайт. Бул жерден келечеги бар. Худа кааласа 1-2 жылдан кийин газ келет деген дагы түшүнүк бар. Эми анысын келгенде көрөбүз го. Сизге чейинки көчөлөргө газ келиптир. Ооба. Келип калат дагы. Бул эми басым канча дейсиз ага? Ушул туруш. Эми кардар келсе сүйлөшүп көрөлү дедик эле. Азыр бир канча 60 деп атам да. 60 миң доллар. Келгенде сүйлөшөбүз. Сүйлөсөк болот. Иншалла. Себеби кеткен каражатты карап туруп, ошко карап айтып атам. Асында жакын эле деңиз, расход эсептеп эле. Эми бирде экиде үй сатып көрбөгөн адам барын бардай айтып. Жакшайбыз деп салдык эле да. 60 миң доллар кеме бар экен туугандар, кемин сүйлөшсөңүздөр болот экен. Сарай айыл өкмөтүнүн жанына 47-чү үйгө келесиздер. Мына бул үйдү ичкерки тарабын көрүңүздөр, планына, планировкасы менен таанышыңыздар. Айланабасы бүт бар тосмолор тосулуп, эшиктер коюлуп, кыскасы кирүү эле жасасаңыздар даптаяр үй экен. Документтер жайында экен. Мектеп, бала бакчага, базарга барам десеңиздер, Илевой тараптан бара бересиздер. Жаккан болсо чалып сүйлөшүңүздөр. Бүт маалыматты бердик баба? Баарын бердик иншалла. Суу токтобойбу? Суу мына грант ачылып турат. Мезгил менен берилип турат. Анан сыртта канал бар, арык бар. Суу белен бул жерде. Агын суу деңиз? Агын суу. Мен жыйынтыктайм туугандар. Үй жаккан болсо сиздерге айткан дарекке келесиздер, сүйлөшөсүздөр. 60 миң доллар кеми бар экен, даап даяр үй экен. Эч ким жашай элек. Соодаңыздарды берсин, аман болуңуздар.